Ассалому алейкум, урматтуу «Бишкек кабар» каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер! Эфирде кайрадан биз, «Бишкек кабар», жолдун жээгиндеги арзан унааларды көрсөтүп улантабыз. Бул биздин кечки базар деп коет. Базардан кийинки жолдун жээгинде турган аралаш автолор, срочно сатыш керек, ошондой эле жөн жай саткан автоунаалар дагы көп болот. Сиздер издеген унаалар чыгышы мүмкүн. Аягына чейин көрүңүздөр, лайк басыңыздар. Биз баштайбыз. Volkswagen Polo, 188 пробег, жылы 2000, 1.4 автомат, 140 миң сом, номери 0500 47 70 05. Mazda Demio, 2003, 1.5 автомат, кожаный салон дейт, номери 555 06 26 27. Nissan Cefiro, жылы 99, объем 2.5 автомат, 2600 доллар, номери 0772 32 32. Калганын кийин сүйлөшөбүз. Bunun da недостачасы калып калбадыбы, байке? Nissan March, жылы 2004, объем 1.3, 261 пробег, коробка автомат, 160 миң сом, номери 704 36 68 56. Жакшы баа коюптур, 160 миң сом. Audi A4, жылы кайсы? 97. Объем 1.8. 1.8. Бензин. Бензин. Турбина жок? Жок. Канча ценасы? 195. Окончательно канча болот? 190 да болот. 190. Азыр издегендер болсо, эмнесин жасаш керек болот? Айдаш керек, вложение деле жок. Айдаш керек, э? Состояниясы жакшы экен. Клиенттер кайсы номерге чалыш керек? 0700 02 75 75. 02 75 75. Достор, арзан баада авто ким издеген болсо, бул жерде Toyota Carina унаасы бар экен. Жылы 92, объем 1.6, срочно, окончательный баасы 75 миң сом. Номери 0709 60 10 26. Subaru Legacy, 2003, 2 объем. Состояниясы жакшы дейт. Типтроник. 5300 доллар. Номери 0700 533 151. Nissan Cefiro, жылы 2003, 2 объем. Болушу 3300 дейт. Мунун ээси менен сүйлөштүк. Номери 0744 14 45 экен. Салонун бир көрөлү. Жылы дагы жаңы экен, 2003. Абал өтө жакшы. Состояние кандай? Машина барбы? Вложение кылып койдум, полный жасадым уже. Айдаш керек азыр? Только айдаш керек. Honda Accord, правый руль, жылы 2002, 1.8, баасы 5000, баасы 3300 доллар, номери 0701 94 25 01. Аккорд болушу канча экен? Сом менен 230 миң болсо берели деп атабыз. 230 миң, окончательно. Окончательно. Эмнесин жасаш керек? Эч жерин жасаш керек эмес, баары жакшы. Мотор жакшы, коробка, кузов Басы жакшы. келиш керек экен. Басы келсе эле беребиз. Коробкасы жакшы. Ходовой баары эле жакшы. Honda Stream 2003, 2 объем, автомат, 4000 доллар. Номери 706 05 00 22. А, реклама. Passat B5 Plus, универсал, жылы 2001, механика, 2800 доллар. Номери 779 86 06 05. Nexia 1 транзит номерде Россиядан келиптир, кызыл түстө. Так, жылы 2007 экен, объем 1.6, 140 болуш канча экен? 120 беребиз. 120. Газ барбы же газ жок? Газ жок. Номерди жазып алыңыздар. 768 15 68. Газ барбы? Nissan Primera универсал, жылы 2002, 2.2 турбо дизель, механика. Расход 6-7 дейт. Айтылыш баасы 180, номери 772 кандай дейт, көрүнбөйбү бул жагы, 10 38 10 ошо. Ушундайбы? Канча экен болушу? 180 деп атат, 170ке берем. 170ке. Состояниясы кандай? Алган адам ойлонбой эле айдаса болот же жасаш керекпи? Ойлонбой эле айдаса болот, коркунучта турган жери жок. Номер Жакшы жерлери бар. Кузовта, кузовта бир аз жасала турган жерлер бар дейт. Турбо дизель. Номери 550 26 06 91. Баткенге канча жол барып келсе болот? Баткенге ойлонбой барып келсе болобу? Нормально? Туда-сюда, мобиль. Toyota Oppo, жылы 2002, 1.8 автомат, 4700 доллар, номери 0700 12 00 23. Mazda Demio, жылы 2002, объем 1.3, 210 пробег, срочно дейт. Баасы 215 миң сом, айтылыш баасы, номери 508 68 08 09. 124 Мерс ешканы көрсөтөбүз. Жылы 95, 2 объем, механика, расход 8-10, 220 миң сом, номери 706 66 63 21. Кызыл түстө Nissan Bluebird, правый руль, жылы 2001, 2 объем, автомат, 220 миң сом, номери 0700 74 31 75. Honda Odyssey 2001, 2.3, 290 миң сом, номери 709 58 77 38. Hyundai Getz кара түстө, жылы 2004, объем 1.2, кондиционер бар дейт, баасы 2700 доллар, окончательно дейт. Айтылыш баасы 32. Номери 709 93 94 04. Эмне вложениясы бар? Эмне кылыш керек? Вложение деле кереги жок, эме эле. Гранатасын кичине кытырайт, болду, башка эчтеке жасабайт. Сол капталда жолдону. Бурулганда солго, оңго кичине кытыр кытыр дейт. Граната болду, ошол эле. Пробег 258. 258. Состояниясы жакшы да? Сасы жакшы. Ошондой болуш эки жатыбы? Ооба, болуш. Эчтекесин сатып. Бул жерде, достор, Honda Odyssey автоунаасы арзан баада, ошондой эле срочно сатылып жатат, кызыл түстө. Жылы 2001, 2.3. Канчадан, байке? 3,5. 3,5. Окончательно канча болот? 3,3 болот. 3,3 болот деп окончательно. Байке, сизден бир алам дегендер болсо, азыр эмнесин жасаш керек болот? Айдаш керек. Только айдаш керекпи? Только айдаш керек. Номерди жазып алыңыздар: 501 64 64 11. Ээсинин айтуусу боюнча, сөөктөрү бүтүндөй түзүлгөн эмес, жасалган эмес, урулган эмес деп. Болгону арзан баада сатылып жатат деп. Дагы бир ак түстө Honda Odyssey. Бул кайсы болду? 2000, объем 2.3. Канча аласыз, байке? Азыр эле көрдүм. Договор. Договор. Кайсы номерге чалыш керек байке? 0779 63 33 01. Азыр пока. 703 455 955. 955 955. Жок, 455 955. А, 455 955. Азыр пока баасы белгисиз экен, а? Договор. Договор. Номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Унаанын ээсинин айтуусу боюнча, базарга жаңы келгенине байланыштуу азыр баасыны договорный дейт, ошондуктан эгер Одиссей издеп жүргөндөр болсо, чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Toyota Avensis 99, объем 1.6, коробкасы механика. Канчадан, байке? 190, сүйлөшөбүз дагы. 190, окончательно канча болот? Окончательно 175. 175. Кайсы номерге чалыш керек, байке? Номери бар а бул жерде? Так, 0704 544 755. Авенсистин состояниясы кандай, байке? Отлично. Жакшыбы? Вообще вложения не требуется. Достор, мына ушинтип биздин бүгүнкү бул чыгарылышыбыз аягына чыкты. Видеолор сиздерге жаккан болсо, анда лайк басып коюңуздар, комментарий калтырыңыздар. Биз кийинки базарга чейин сиздер менен коштошобуз. Көрүшкөнчө аман туруңуздар.